Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Силер менен Валюта каналы. Бүгүн 28-июл, жума күнүгө бейшемби. Сиздер менен Кадамжай районундагы, Кадамжай шаарындагы банктагы курстар менен тааныштырып кетем. Финка банк: доллар 83,84, евро 84,5, 85,5, рубль 1,35, 1,42. Рубль кечегиден көрө бүгүн көтөрүлүп калыптыр. Бай Түшүм банк: доллар 83,84, рубль 1,35,3, 1,40. Компаньон банк: доллар 82,8, 83,8, евро 85, 86, рубль 1,35, 1,43. Айыл банкта 83,84 доллар, 85, 86 евро, рубль 1,35, 1,43. Капитал банк: рубль 1,35, сатуу 1,42. Бакай банк: доллар 83,84, евро 85,5, 86,5, рубль 1,35, 1,42. Керемет банк: доллар 83,84, евро 84,50, сатуу 85,50, рубль 1,35, 1,42. Эко Исламик банк: доллар 83,84, евро 83,84, рубль 1,35, 1,43. РСК банк: доллар 83,84, евро 85,50, сатуу 86,50, рубль 1,35, 1,43. Ошо, достор, мына сиздер менен Валюта каналы болду. Каналга катталыңыздар, классты басыңыздар, балчайтып балчайтып, бизге өтө, кандай десем, чоң жардам көрсөткөн болосуздар. Сиздер канча класс бассаңыздар, ошончо биздеги Москвадагы мекендештерибиз жана Кыргызстандагы баардык рубль күзөтүүчүлөр, баардыгыга жетип, баардык адамдарга пайдасы тиет. Кийинки видеодо сак саламатта калыңыздар.